Алейкум, урматтуу, биз ишенген, биз үмүт кылып күткөн Камчыбек Кыдыршаевич, биз сизди ушул протезный, ортопедический протезге чакырабыз. Келиңиз, келип өзүңүз текшерип бербесеңиз болбой калды. Биз министерство менен кайрылдык, Акылбек Жапаров келип кеткен, эчтеке чечилбей атат, үнүбүз эч жерге жетпей атат. Келип өзүңүз келип текшерип бериңизчи. Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, биздин бутубузга протез кийебиз, колубузга протез кийебиз, ботинкаларды кийебиз. Тиккен ботинкалары сабатсыз, 3 айда чыдабай суукта шалпайып жатып калып атат, кие албай атабыз ботинкаларын. А бир протездин баасы 100 миңден ашык турат. Ал протезди да кээ бирлер кие албай атат, бир кийгенден сынып калып атат. Каяктан запчасть таап келип атат, бирдеме кылып бизди алдап атышат булар. Бюджеттин, мамлекеттин бөлүнгөн акчасын туура эмес колдонуп атышат булар, жеп коюп атышат. Коррупция аябай чоң. Сиз келип берсеңиз, биз коррупцияны чекеден тизип беребиз, мынау, мынау деп. Келип кетиңизчи, Кыдыршаевич, сизден суранабыз. Келип ушул жерди текшерип, бюджетти туура колдонуп атышабы акчаны, протездерди кандай жасап атат, ботинкалардын сапаты кандай, адамдардын лечениясы кандай болуп атат. Бир келип, өзүңүз келип текшерип беришиңизди суранабыз. Биз сизге ишенебиз, сизден башка эч ким Суранабыз, суранабыз. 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 Сизден башка эч ким текшере албайт. Үнүбүз эч жакка жетпей атат. Акыры мажбур болдук, ушундай мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар баардыгыбыз топтолуп алып, бул жерде сизге кайрылып атабыз. Келип бериңиз.